Қарабалтадағы килем комбинатының жалпы аянты 53 000 чарчы метр. Заводтың базасында текстиль кластер ішке кіреді. Ал заманбап техника менен жабдылып, 800-ден ашуын адам жұмыс менен қамсыз болот. Аға тартылған инвестицияның суммасы 25 миллион АКШ долларын түзет. Мұндан тышқары бұйыл дағы 5 инвестициялық долбоор жүзеге ашырылады. Сіз Бишкек территориясында жайгашкан жана дарылар жана баттарды чыгарган кичинекей завод. Ошондой эле Чедра компаниясы менен биз бүгүнкү күндө иштеп жатабыз. Алар Кыргызстанда ошо өздөрүн жана бульдозер ошондой эле тракторлорун бияктан чогултуп чыгара турчу заводун курууга пландаштырып атат. Ошону менен бирге бул Токмок шаарында дагы биринчи долбоорлор. Негизги мындай көлөмүн айтып кетсем, булар 63 миллион долларды түзөт. Ошондой эле 1350 жаңы жумушчу орун түзүп берген жатат. Буга катар дагы 11 долбоорду ишке ашыруу пландалып жатат. Алардын катарында агроиндустриалдык парк түзүү, туристтик борбор, мейманкана, логистикалык борбор салуу жана башкалар бар. Тартылчу инвестициянын жалпы суммасы 193 миллион доллардан ашат. Аларды 2025 жылга чейин ишке ашыруу көздөлүүдө. Натыйжада 5000ге чукул адам иш менен камсыз болот. Ал эми 2021 жылдын жыйынтыгы жаман эмес. Төмөндөгүдөй иштер аткарылган. 2021 жылдын 9 айында 503 миллион доллар инвестиция тартылган. Бул 2020 жылдын 9 айына салыштырганда түз инвестициялардын көлөмү 26% көбөйгөнүн айгинелейт. Сырттан тартылган каражаттардын дээрлик 96% геологиялык чалгындоо ишканаларына, камсыздандыруу чөйрөсүнө, дүң жана чекене соодага, маалымат жана байланыш тармагына багытталган. Өткөн жылы 820 жумуш орду түзүлдү. Бир катар ири иш-чаралар уюштурулуп, анын жыйынтыгы менен 5 тышкы соода келишимине жана 18 меморандумга кол коюлган. 2021 жылы өлкөгө жаңы инвесторлор келген. Кытай, Орусиядан тартылган инвестициянын көлөмү арткан. Кытайдан келген инвестициянын көлөмү 138 миллиондон ашып, 26% түстү жалпы көлөмдөн. Ошону менен бирге диверсификациялоо максатында да бир нече иштер алып барылган. Анын алкагында натыйжа катары ушу жыйынтык катарындагы Турциядан келген инвестициянын да көлөмү 3 эсе көтөрүлүп, бүгүнкү күндө 80 миллиондон ашты. Жалпы инвестициянын көлөмү 16% түштү. Россия Федерациясынан дагы инвестициянын көлөмү ушул тапта көбөйүп 12,3% түзүп, ал дагы бир жакшы көрүнүштөр болгонун тактап айтып кетсек болот. Жалпысынан былтыр инвестициялык климатты жакшыртууга, жагымдуу шарттарды түзүүгө аракет көрүлгөн. Бул багытта президенттин менчикти коргоо жана ишкерлер менен инвесторлорду колдоо жөнүндө жарлыгы чыккан. Жазгүл Сейдахматова жана Дил Абубакир уулу, ЛТР, Бишкек.